Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан баардык шарттары менен там сатылып атат. Там издеп жүргөндөр видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Дареги Некрасова көчө менен Алымбекова көчөнүн кесилишинде, мына ушул угловойдогу там. Ориентир боюнча айтып берейин, туугандар. Некрасова кайсы көчө десеңиздер, Оторбай көчөнүн ылдыйкысы, мына бул Алымбекова көчө. Ошол Оторбаева көчө менен түшүп келгенде эле ылдыйкы көчөсү Кичи Оторбай, андан кийинкиси эле бул жерде Некрасова көчө. Мына ушул угловойдогу 6 сотук участогу менен там сатылып атат. Бул жакта инфраструктура боюнча №5 мектепке жакын, больницага жакын, чоң жолго, трассага, Оторбай көчөгө, Фрунзе көчөгө, негизги центральный көчөлөрдүн баарына жакын. Сыртында ушундай ак силикат менен забору курулган, навестердин баары коюлган, евро брусчатка коюлган, айнектердин баары пластик айнектен. Үйдүн сыртына утепление болуп, жакшы текстурадан чачылган. Кой короолору, күндүзгү, кечки баардык сарайлары навестери менен чөп жыйганга. Жана ошондой эле, караңыздар, жакшынакай кылып роза гүлдөр отургузулган. Кире бериш жеринде дагы навеси бар, тапчаны, бул жагында летний кухнясы, очокканасы, банясы да иштейт дейт. Баардыгы жакшы, карагайдан обшивка болгон, банясы да жакшы дейт. Склады, көмүрканасы, кыскасы, үй чыкыйган үй экен, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Участогун дагы бир айтып коеюн, жалпы 6 сотых. Үйдүн ичине кирейли, бисмилла. Эшиги, сырткы эшиги жаңы эшик. Киргенде эле бул жерди холл кылып, чай ичүүчү бөлмө кылып дагы пайдаланышат экен. Айнектердин баары жакшы, күрөң пластик айнектен, природанын фото обою жабыштырылган, дубалдары жидкий обой. Сол жакка киргенде бул жагында мынакей узун кухнясы. Ушу баардык эмеректер калат дейт, суулардын баары киргизилген. Караңыздар. Бул жагында ушундай сапог печка, от менен дагы, ток менен дагы иштейт экен. Бул жерге тамак да жасай берсе болот. Бул жагында телевизор көрүүчү жай. Үйдүн жалпы размери 16га 11, болжол менен 180 квадратка жакын. Андан кийин эле бул жагында санузел. Ичинин кененин караңыздар, баардыгы кафелденген, унитаз, раковина, ванна, баардык шарттары жакшы, аристон баардыгы калат. Эмнени көрүп турсаңыздар, ошол баары калтырылат. Андан кийин чоң тамга киргенде коридор, коридордон оңго бир ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Ушул спальный гарнитурлардын баары калат. Сол жака балдардын уктоочу бөлмөсү. Түз киргенде зал. Залдын ичи ремонту жакшы, обой жабыштырылган, короп болуп жасалып, софиттер тагылган. Залынан сол жака дагы бир ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Отопление баары жакшы иштейт дейт. Баасын 50 000 доллар дейт, туугандар. Варианттар дагы бар дейт. Өзүңүздөр да келип көрүңүздөр. Үй ичи жылуу, уютный, жакшы там экен. Өзүңүздөр да вариантыңыздарды айтып, соодалашып көрөсүздөр. Видео лайк басып, там издеп жүргөн досторуңуздарга видеону жөнөтүп коюңуздар.